Ассаламу алейкум рахматуллахи баракату. Максат, кандайсың? Сен могу англисче мен жиберип аткан нерселерди түшүнүп атасыңбы же түшүнбөй элесиңби? Субханалла. Биякта деген балекет болду. Биякта эле эмес, вообще дүйнө жүзүндө булар деген жана 5G деген эме новый технологияны таратып атабыз демиш болуп, бүт жерге ошонун передатчиктерин, чоң вышкаларын орнотуп атышат да. Эми ошол вышкалар деген ушундай эмени баягы высокий частотадагы эмени электромагнитный волны, радиация бөлүп чыгарат экен да. Жана микроволновка барго. Микроволновка бөлүп чыгарган, например, 40 мегагерц болсо, 2,5 мегагерцпи эмне ошондой экен да. А бул эмелер 5G'нын вышкалары 40 мегагерц экен. Биякта уже чымчыктар өлүп, көчөлөрдө валяться этип атат ужечи. А могу коронавирус деген жөн эле сказка экен негизи. Вирус меселе булар деген ошо именно Уханьда первый эмени жанагы тест баягы как проверочный эме кылып көрүшүптүр да, Уханьгачы. Бүт ошо 5G'ны эме кылып, жана Huawei деген фирма эме кылып атат да ошонучу. Анан койдургандан кийин эле внезапно жанагындай өлө башташпадыбы элдер? Жолдо кулап деп атса, эч ким ишенбей атпадыбы эле? Кетип баратып эле кулап түшүп атышат депчи. Это оказывается реально экен да, көрсө, азыр ойлонсомчу. Ал көрсө ошо 5G'нын вышкасынан чыккан ошо жанагы эме, мисалы үчүн жанагы микроволновка деген эмени ичтен ысытат го, баягы клетканын ичине кирип турган, ичтен ысытат экен да, кайнатат экен. А бул могу эмелер, 3G'лер, короче, биздин клеткаларды эле ичинен кайнатып ийет экен, элестет, вообще дем алдырбайчы. Клеткаларга эме поступать этпей калат экен кислород. Ошон үчүн элдин баары жанагындай одышка менен, ошон үчүн элдин баары жанагындай кыйналып түшүп атат да. Анан чынын айтканда могу жерде ушундай бир бале болуп атат, что реально вот дышать тяжело болуп атат да. Мен вроде эч кандай гриппозный состоянием жок, бирок канча күндөн бери мен өзүмдү байкасам, кадимкидей баягы эмем кысылып, өпкөм кысылып, түнкүсүн уктай албай ушундай бир кызыктай болуп атам, Максат. Короче, биздин кыргыздар болсо, кыргызстандыктар Россияда дагы аз билет. Турцияда элдер уже көтөрүлө баштады. Бияктагылар көтөрүлүп атат. Эме Корея, Кытайда бүт ошо вышкалардын баарын жыгып элдер, билгенден кийин, түшүнгөндөн кийинчи, эмнеде кеп эмнеде экенин бүт жыгып, күйгүзүп ошентип атышат. Бияктагылар дагы кээ бирөө ошентип атышыптыр, башка шаарлардачы күйгүзүп, ошондой вышкаларды түшүрүп, ошондой кылып атышыптыр да. Анан биздин кыргыздар болсо вообще эчтеке билбей, мемирип азыр эчтеке билбей жаш баладай болуп отурушат да, коронавирусту күтүп коюпчу. Анан биздикилерге дагы көрсө, Кыргызстанга дагы ошо 5G'ны уже установили, оказывается, вышкалар эмелерчи, жанагы станцияларчы, уже базалар. И муну деген включать этиштиби, балким, Аллаху алям да, потому что жеңемдинчи внезапно эле кулагынан шум болуп, аябай кулагына катуу шум болуп эле, анан обморокко жыгылып, андан кийин өзүнө келгенден кийин болсо тили булдуртуктап, баягы булдуртап сүйлөй албай ужечи, координация движение жок, өзүнө ээ боло албайчы, мондай. Ошондой болуп атат уже жеңемчи. Субханалла. Максат, бул нерсени дегенчи биз элдин көзүн ачышыбыз керек да. Бул нерсени элге кандайдыр бир жайылтыш керек, авторитетный мненияларды табыш керек интернеттен чукуп. На доступном русском языке, на кыргызском вряд ли найдем. Бирок ушуну аябай жайыш керек да. Максат, мен болсо мисалы үчүн өткөндө бул вирус абдан опасный экен, барыңар үйдө отургула, тиги бу деп эме обращение кылдым эле, потому что ал убакта действительно вирус экен деп ойлогом да. Анткени эле жанагынтип эле ооруп калып атышсачы, больницага түшүп, жанагынтип дем ала албай, анан больницага түшкөндөрдү булар эме кылып атышат. Жанагындай антибиотиктер менен качать этип иш кылса, ал лечениянын эмесин дагы бир протоколун дагы бир немец эме кылып чыкты да, аябай критиковать этипчи, что за вообще беспредельное лечение бул депчи. Какой-то преднизолон колят гормональный,
который вообще понижает выработку красных телец кровяных. Это означает понижение иммунитета. Потом лошадиные дозы антибиотиков колят. Антибиотики опять же понижают иммунитет. Анан кийин вообще непонятное лечение кылышат. В итоге эти летальный исход көп болуп атат. Потом эти тесты, они очень гиперчувствительные деп ал чыкты. Он сказал, что эти тесты гиперчувствительные, они ложноположительными выходят депчи здесь. Он сам опыты провел на тесттергечи. Анан эми биякта болсо новость пошла. Вот метро деген газетада вышла новость на английском о том, что, оказывается, те тестовые вот эти ну вот кит на английском называется, короче, тестовый жанагы эмелерчи, палочкалар, в общем. Они, оказывается, заказанные вот эти тестовые все палочки, эмеден, с Люксембурга заказанные, они все, оказывается, пришли зараженные вирусом, коронавирусом. Деп ошондо эме чыгып атат да, новость чыгып атат. Субханаллах. И вот не знаешь даже, да, вот что происходит. Мир вообще с ума сошел. Тут вот так вот птицы падают, люди, вот уже, я сама, конечно, не видела, еш жака чыккан эмесмин. Бизде есть сестры, которые анда санда эшикке чыгып гуляют. Эмегечи, там кто у речки живет там или парктын жанында жашагандарчы чыга калып паркка чыгып ошентип атышат. Анан ошолор уже көрүп атат да, чымчыктар өлүп жатат дейт ар кайсы жердечи. Это неспроста. А потом булар деген это просто какой-то бул вот явный эле бир заговор болуп атат да, максат. Это против нас против человечества. Это реально вот жанагы эмен заговор, теории заговора, тиги бу деп элдер ишенбейт. Реально эле жанагы золотой миллиард деген чын окшойт да. Булар реально хотят людей вот открытым текстом просто уничтожить, да, истребить хотят. Анан кийин эмне кылып атышат? Ушул 5G-ны нашли теперь способ. И вот я просто думаю, да, они это, наверное, пробные вот эти меглерди кылганда монтип чымчыктар өлүп атат окшойт да. Они же еще не везде установили эти 5G. И вот когда они везде установят, ты представь, да, вместо этих птиц будем мы, люди. Понимаешь? Жана Кытайдагыдай точно көчөдө кулап ошондой болушат. Ошон үчүн кыргыздардын көзүн ачыш керек, биздин кыргызстандыктардын. Мо 5G деген балекетти жолоттурбаш керек вообще. Жолоттурбаш керек. Интернет болбой калсын нар жакка. Болбосо болбой калсын. Бул деген вообще катастрофа. Наши до этого сейчас пока даже не додумаются азыр. А интернет этим кишит, особенно англоязычный интернет. Про 5G вбейте YouTube-ка, и все выйдет, сразу всплывет. Там вообще ужасы, ужастики, бяхталялат. В общем, анан Кытайда раз быстренько отключили, и что ты думаешь, сразу эта болезнь на спад пошла, и все что-то сразу быстренько хором излечились, и все хорошо у них стало. Да это просто 5G. 5G деген блокирует межклеточный обмен, он блокирует каждую клетку просто, ну, вообще, оказывается, там, короче, это несовместимая с жизнью технология кен, да. Конечно, бяхта эмелер аны эчким, вот, например, да, ошончо вышкаларды жыгып атат, ошон по миру, да, везде, оказывается. Это подпольные видеолор жүрөт, эмеде ютубта, тяхта, бяхта, вот даже по WhatsApp везде циркулируют эти видео, да. То в Корее где-то валят эти вышки, в Китае, тут вот даже в Манчестере, я на Фейсбуке видела как раз вот группалар бар, да, что против 5G дегенчи. Ошолор сидят, и вот они обсуждают эти, там, с фото, со всеми доказательствами. И вот, и что ты думаешь? Здесь 45, ты, фигурально выражаюсь, фигуративно, да, эме бар, 99 канал бар новостной, бирөөнөн да мен ошону көргөн жокмун, например, мы же следим за новостями, что вот, что где-то какие-то сумасшедшие валят все наши 5G башни. Нет,
Ни одного слова про это молчат, а только нагнетают всех, вот пугают, да, страх прям наводят на всех про это, про коронавирус. Вот, коронавирус, все сидите дома, сидите дома. Ну хорошо, сидим. А что на улице происходит? На улице они, пока все мы сидим дома, под шумок быстренько вот эти все 5G устройства везде быстренько тыгип кетип атышат, да? Понимаешь? И то же самое наверняка у нас происходит с нашей, конечно, продажной властью, честно говоря, всякое может быть. Ошон үчүнчү максат муну деген акырындап жайылтыш керек, элдерге жеткириш керек мунучу. Мен просто жүрөгүм ооруп атат. И вообще тети өйдө жактагы могу дүйнөнү башкарган кучка людей задумали вот такое против человечества, да, и мы такие все сидим в неведении, оз уст ачып. Субханалла. Субхан